Финансы министрлигинде Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин жана Япония өкмөтүнүн ортосундагы Баткен облусунун жолдорун сала турган жабдууларды жакшыртуу долбоору боюнча алмашуу ноталарына жана гранттык макулдашууга кол коюлду. Финансы министрлигинен билдиришкендей, кайтарымсыз жардамга кол коюуга Кыргызстандын атынан министр Алмаз Бакетаев, ал эми Япония өкмөтүнөн Япониянын Кыргызстандагы элчиси Хидеки Года жана Япониянын эл аралык кызматташтык агенттигинин Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Кавамото Хироюке катышты. Аталган долбоорду ишке ашыруу үчүн Япония өкмөтү 700 миллион япон иени, башкача айтканда 5,3 миллион АКШ доллар өлчөмүндө гранттык каражат бөлөт. Белгиленгендей, долбоордун негизги максаты Баткен облусунун аймагында табигый кырсыктарга туруктуу жолдорду куруу жана Борбордук Азия чөлкөмүндө логистикалык коопсуздукту камсыз кылуу. Долбоордун аткаруу органы Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлиги.